Через трубочку суу ичип, ошентип жатат. Үч баланын атасы. Менин кыздарым чыркырап ыйлап атат, атама барам деп. Эмнеге? Ээгин жагын сындырган, мурду сынган. Милиция кызматкерлери эмдигиче буларды алып барып, керек болсо камерасынан бери текшерип туруп, бул кандай абалда келип жатып атат. 9-январда Ош облустук ооруканасына оор абалда Бактияр Алиев аттуу жаран түшкөн. Жагы сынып, операция жасалган, жамбашына эки ирет миздүү буюм сайылган. Бүгүнкү күндө абалы канааттандырарлык деп бааланууда. Шаардык ооруканага кайрылган. Шаардык ооруканада бутун эки жеринен бычак сайган экен, ал жакта тиккен, шаардык ооруканада, бул жерде эмес. Бул жерде травматолог түнү көрүп жаткырган. Жагынын чыкый, мына, мыщелковый отросток деп коет, жаактын мыщелковый, нижний челюсть мыщелковый отросток, ошол жери сынган. Биз эртеси күнү эле аны операция кылып, кадак коюп, ордуна коюп койдук. Азыркы мезгилде абалы туруктуу, керектүү дары дармектерди алып атат. Бул окуя Кара Кулжа районунда болгон улак оюнунда тараптардын пикир келишпестигинен улам жаралган. Андан 2 күн өтүп, Тилек Турдиев аттуу жарандын уюшкан жакындары келип, Ош шаарындагы эс алуу багында Бактияр Алиевди сабап, денесине оор жаракат келтирип, качып кетишкенин айтышат. Тамак жей албай, только через трубочку суу ичип, ошентип жатат. Үч баланын атасы. Менин кыздарым чыркырап ыйлап атат, атама барам деп. Эмнеге жаш балдар улакта чыккан чырдын айынан Турдуев Тилектин мындай эмеси, требованиясы боюнча мени улакта сөгүп койду деген бир ооз сөзү менен эмне себептен Турдуев Нурлан, бывший начальник СОБРдун баласына дайындап, эмне себептен үч баланын жакшынакай жүргөн атасын бычактап кетет? Менин жолдошума келип кечирим сурап кой, ушундай түшүнбөстүк болуп калыптыр деп, мындай адам катары келип сөзгө келсечи, менин жолдошум не конфликтный человек. Мен Менин иним ушул жалгыз кетип аткан жерден жолдон тосуп, токто деп токтогон. Токтотуп алып, сен кечирим сурайсың, эмнеге андай кыласың, мындай кыласың деп жок сөздөрдү айтып, себеби ал жактан буйрук болгон үчүн үч машина менен келип, бизде толук материалдар бар, мен негизсиз сүйлөбөйм, үч машина менен келип тосуп, ошол жерден анан кийин ур токмокко алып, көптөшүп, ээгин жагын сындырган, мурду сынган, бутуна, санына эки жерине бычак сайышкан. Кетип атып, жөн кетпестен, машинасынын дагы арткы дөңгөлөгүн бычактап сайып коюп туруп, анан кийин качып кетишкен булар. Эми жабырлануучу делген бейтаптын жакындары акыйкаттуулукту талап кылып, күнөөлүүлөрдү жазага тартууну талап кылып жатышат. Анткени кылмышка шектелип жаткандар 9-январдан бери камакка алынган эмес. Кайра алар өздөрүн жабырлануучу кылып көрсөтүп, ооруканага кайрылышкан. Бул аракетин кылмыш жоопкерчилигинен кутулуунун амалы катары сыпаттап жатышат. Биздин арыз жазганыбызга 4 күн убакыт болуп атат. Ээгин жагын сындырган, мурду сынган. Бул окуядан кийин 2 күндөн кийин келип жатып атышат бул жерге булар. Больницанын алдына келгенибиздин себеби, булар негизсиз, булар таптаза жарандарды, эч кандай рентгенден эмеси жок, рентгенге тартпастан туруп, мына чупалагы сынды деп туруп, гипс салып койгон. Азыр мен өз көзүм менен көрүп чыктым. Буларды кирип, эмеге, коляскага отуруп, колдорун бинт менен жаап, жанагындай эме менен түртүп жүрүшөт. Бул жөн эле мына кабыл алуучу жеринде гана. 9унда токмок жешкен экен булар. Булар оорулуулардын айтуусу боюнча. Бирок 11 күнү бизге келип түшкөн, суббота күнү да, 11 болуп калып. Текшерет эми, экспертизага сөзсүз. Мен азыр уруксат бердик, соту бар экен дегенден эч кандай Уруксат каршылык жок. бердиңиздер? Колуна жазып бердик, баягы тергөөчүлөрдүн колуна алып барып, сотуна катыштырып келгиле, ага эч коркунуч жок. Бактияр Алиевди сабады делген 22 жаштагы эки бала учурда Ош шаардык ооруканасында. Аларга баш мээси чайкалган деген диагноз коюлган. Экинчи тараптын да жакындары мында чогулуп, өз чындыктарын айтып чыгышты. Алардын айтымында, балдар коргонуу максатында бычак сайганга аргасыз болуптур. Биз жакшылык жолу менен эле чечип алайлы деген оюбуз бар болчу. Бул деген самооборона рефлекси жүрүп кетет да ушундай убактачы. Балдардын ошондой өздөрүн билбеген убакта, шок состоянияда булар да ошентип коргонуп эме болгондур. Анан биз бул жерде биздин балдарыбыз ошол күнү арыз жазбай, эми эркекчилик деп, эркек балдар экен, ушундай кылып отуруп калышыптыр. Анан бул бала эми чоң эле бала экен, арыз жазган үчүн азыр ким биринчи арыз жазып койду, ушуларды карап, бир жакты эле карап атат. Бул иш боюнча Ош шаардык милициясы бейбаштык беренеси менен кылмыш ишин козгоду. Анда кылмышка шектүү катары үч адам аныкталган. Аларды мажбурлап тергөөгө алып келүүгө токтом да чыккан. Бирок кылмышка шектүүлөрдүн ден соолугу оор абалда деген корутундусунан улам оорукана кайтарууга алыныптыр. Бирок дарылап жаткан дарыгерлердин уруксаты жок болгондуктан, аларды убактылуу кармоочу жайга киргизүүгө мүмкүн болгон жок. Бирок токтом чыгып калгандыгына байланыштуу аларды ушул дарыланып аткан шаардык ооруканасында жаткан палатасына атайын коштоп жүрүү кызматынан кайтаруу коюлуптур. Бүгүнкү күндө алар кайтарууда. Учурда шектүү катары өтүп жаткан адамдарды уюшкан кылмыштуу топтун мүчөсү деп дагы айыптарды коюп жатышат жабырлануучу тарап. Ички иштер башкармалыгынын атайын тизмесинде учурда кармалган жарандар уюшкан кылмыштуу топтун мүчөсү катары тизмеде жок. Учурда бул окуя боюнча шаардык жана облустук милиция биргеликте иш алып барып жатышат. Жабыркаган да, шектелген тарап дагы бир айылдан болоору айтылууда. Окуяга шектелген жарандардын баш коргоо чарасы Ош шаардык сотунда каралат. Алмагүл Эркебай кызы, Адилбек Абдакимов, Мирбек Конобаев, Ош ТВ.